Жамандыгын көрбөдүк, жакшылыгын көрдүк. Канча уул кызды тарбияладыңыз жалпысынан? Беш кыз, эки уул тарбияладым. Эки уулум тең өлүп калды. Бирөө, чоңу, 2 жыл мурун өлүп калды, кичинеси 2 жыл кийин өлүп калды. Азыр ошо неберелер бар эми, неберелер бар анан. Уулдарыңыздын жоктугун билдирбей, неберелериңиз. Неберелерим бар, кудайга шүгүр. Балдарды, бала тарбиялаш кыйын болбоду анан? Балдарды окуттуңуз. Бир кызым окуп, медик болуп, облбольницада иштейт. Бир кызым жакшы болуп, кыз төрт балалуу болгондо өлүп калды. Азыр үч кызым бар эми колумда. Үчөөнүн тең күйөөсү бар, бирөөсүнүн күйөөсү жок.